Салам, достор! Акчасы чыккан бир сайт боюнча бүгүн презентация жасап берем. Алгач регистрация бололу. Регистрация болуш үчүн бул жерге email почтабызды жазабыз, андан кийин «Get верификация код» дегенди басабыз. Азыр биздин email почтабызга код келет, ошол кодду мунун астына жазабыз. Мынакей, келди: 690142. 690142 деп жазабыз. Ал эми бул жерге болсо Кыргызстанды тандайбыз. Ал жерден «Кыргызстан» деген жазууну тандайсыздар. Мына, 331 болуп калды, эч нерсе эмес. Ал эми бул жерге болсо телефон номерибизди жазабыз. Номерге эч кандай код келбейт, ошондуктан каалагандай номер жазсаңыздар деле болот. Андан кийин бул жерге пароль жазабыз, ошол паролду кайра кайталап жазабыз. Бул эки жерге болсо акча чыгарууда керек болчу алты цифрадан турган пароль түзөбүз, 12345 6 сыяктуу. Андан кийин бул графага тийбейсиздер, бул жерди болсо бул жака жылдырабыз. Азыр, мынакей, мындай тартип жылдырабыз. Капчадан өттүк, эми мына «Create account» дегенди басабыз. Уже кирдик, успешно регистрация болуп кирдик. Закрывать кылып койсок болот бул жерде. Эми бул жерде Xти басабыз дагы, мына жерден бекер майнинг машинаны алабыз, ушуну басабыз. Андан кийин мына «Order now» дегенди басабыз. Бул жерде 0 USDT деп турат, бекер да, ошон үчүн 0 USDT деп турат. Андан кийин «Pay» ди басабыз, андан кийин «Окей» ди басабыз. Бул жерге жана вывод кылып атканда пароль түзгөнбүз регистрация учурунда, ошол выводко коюлган паролду жазабыз. Мынакей, успешно кетти. Эгер чогулганда, азыр эми сразу чогула элек, ошондуктан чогулган жерди алыш үчүн мына «Collect» басасыздар. «Collect» дегенде, а буну басыштын кереги жок, муну бассак, жабылып калат, иштебей калат майнинг. Ошондуктан чогулганда мына «Collect» деген баскычты басып чогултсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул 5 доллардан баштап чыгат, бул күнүнө 0,22 доллар иштеп берет. Азыркы учурда биздин баланс 0 болуп турат, бирок биз мына жерде скриншот жасап, мына айдини копиялап, мындай кылып туруп копировать этип, мен жөнөткөн каналга кошулабыз дагы, андан кийин азыркы скриншотту, азыркы айдини жазып туруп, «Bonus please» деп жазып коебуз. Орусча жазсаңыздар деле болот. Ошондо сиздерге 1 доллар кабинетиңиздерге салып берет. Азыр жооп бергиче бир аз күтөйлү. Бизге бонус салып бергиче бул «Wallet» деген жерден кошелегибизден акча чыгаруу жерди көрсөтүп коеюн. Ал жерден акча чыгарабыз. Бул жерде минимум 5 доллардан баштап чыгарса болот жана ошондой эле 9дан 6га чейин чыгарууга болот экен. Достор, акчабызды салып бергенде мына жерге, «Wallet» деген жерге акчабыз түшөт. Ал эми реферал каттап, досторуңуздарды каттап иштегиңиздер керек болсо, мына «Invite» деген жерден «Копия» дегенди бассаңыздар, реферальный ссылкаңыздар копия болот. Ал эми бул жерден «Мой майнинг» деген жерден сиздердин өзүңүздөрдүн майнингке койгон машинаңыздарды көрүп турсаңыздар болот. Бул жерден акча киргизебиз, бул жерден болсо акча чыгарабыз. Бул жерде майнинг машиналар турат. Бизге мына бекер майнинг машинаны алдык мына жерден. Ал эми 10 долларга биз мына машинаны алсак болот экен, 50 долларга мына машинаны алса болот экен. Бара бара көбөйүп, баасы дагы көбөйгөн сайын жанагы таап берүү көлөмү дагы көбөйөт. Азыр биздин баланста 10 доллар жок болгон үчүн буну биз ала албайбыз. Мынакей, 10 доллар болуш керек деп жатат. Ошондуктан бекер майнингди алып, кааласаңыздар 10 доллар салып дагы майнинг алсаңыздар болот, бирок мен сунуштабайм. И баса бонус деп жөнөткөндө мындай кылып жооп берет сиздерге: 1 доллар кетти депчи.